Кутман кечиңиздер менен түз эфирде Сентябрь телеканалынын бүгүн программасы күндүн маанилүү жаңылыктары менен мен Айзур Иманалиева тааныштырам. Алгач чыгарылыштан кыскача. Бүгүн түшкү саат 1:00 баштап Бишкек шаарындагы 18 кабаттуу үйдү суу каптады. Конституцияны өзгөртүүгө каршы чыгып жаткан топ борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Кайрат Усманалиевди иштен четтетүүнү талап кылууда. Журналисттерге Мегаком боюнча соттук териштирүү тууралуу маалымат жарыялоого тыюу салынды. Бүгүн түшкү саат 1:00 баштап Бишкек шаарынын 10-чу кичи районундагы 18 кабаттуу 38-чү үйдүн эң үстүңкү кабатында жайгашкан суу турбалары жарылып, үйлөрдү каптай баштаган. 17-чү кабатта жайгашкан квартиранын үстүнөн түшкөн суу 15-чү кабатка чейин агып, бир канча квартираны жарак сабалга келтирген. Алдын ала маалыматтар боюнча суу каптоого чейин ал үйдүн 12-чү кабатында сантехниктер ремонт жүргүзүп, суу 18-чү кабаттан буулган. Ремонт бүткөн соң Бишкек жылуулук борборунун кызматкерлери сууну коюп бергенде, 17-чү кабаттагы квартираны суу шыптан каптап кирген. Шыптан түшкөн суу өткөн сыяктуу чакалап коюп, кырсыктын кесепетин жашоочулар өздөрү жойгон. Үйлөр жарак сабалга келгендиктен жашоочулар каяка барып жашап туруу керектигин билбей убара. На 2 часа у нас, грубо говоря, прям река, да? Начала течь, все затопило. Все затопило, мы не успевали, нам соседи все помогали. Все соседи нам помогали, все, что было, воду вот эту всю. Это получается, с крыши теплосеть прорвало, и все начало она затоплять. Получается, наши нижние соседи, и нижние соседи все стали пострадавшими. Сейсмология институту билдиргенде 25 ноябрга караган түнү болгон жер титирөө чыккан аймагында 4 балды түздү. Анын очогу Тажикстан аймагында Алай районунун Бордою айылынан 30 чакырым түштүк батышта, Ош шаарынан 148 чакырым түштүк чыгышта жайгашкан. Силкүнүү күчү Бордоёдо 2,5 балл сезилди. Бугауда түнкү саат 2 чамасында дагы бир жер титирөө болуп, анын очогу кыргыз өзбек чыгарасында орун алды. 3 балл болгону кабарланды. Конституцияны өзгөртүүгө каршы чыгып жаткан топ борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Кайрат Усманалиевди иштен четтетүүнү талап кылууда. Алар мындай арыз менен БШК кайрылганын бүгүн топтун мүчөсү Адил Турдукулов билдирди. Ал Боршайку мүчөсү болуп туруп, ачыктан ачык эле серепчи катары конституцияга өзгөртүүлөр боюнча баа берип жатат. Буга этика гана эмес, мыйзам жол бербейт. Кыргызстандын мыйзамдары боюнча Боршайку мүчөсү өзү көзөмөлгө алган процесстерге баа берип, сыпаттагы укугу жок. Усманалиев 23 ноябрда ЛТР телеканал аркылуу референдумга байланыштуу репортаж да сүйлөгөн. Президент конституциялык укуктарынан ашыкча пайдалануу менен айрым мамлекеттик кызмат жетекчилерин дайындоодо. Мындай маалымат бүгүн Атамекен фракциясынын жыйынында айтылды. Эске салсак, Атамекен фракциясынын депутаттары президентке импичмент жарыялоо демилгеси көтөргөн болчу. Буга ылайык тиешелүү далилдер да чогултула башталды. Президенттик кызматтан четтетүү оңой олтоң иш эмес. Ал үчүн мыйзам чегинде жетиштүү далилдер болуш керек. Атамекен фракциясынын жетекчиси Өмүрбек Текебаев жыйында далил катары бир нече маалыматтарды билдирди. Агентстволор, инспекциялар, кызматтар мамлекеттик. Анан фондуларды жүрөт да. Ял өкмөттүн иши, бирок мамлекеттик кадрлар кызматы деген үчүндүр президент эски закон боюнча дайындап келип аткан. Быйыл 16 жылы майда жаңы закон кабылданып, президент дайындайт деп жазылып калды. Бирок ал боюнча эч кимди дайындай элек. Бирок ал да конституцияга каршы келет. Мына ушуга окшогон мен бир нече 5 учурду мына санап өттүм. Одоно конституцияны бузуп, конституцияда көргөзүлбөгөн ыйгарымдарды тартып алган. Фракция жетекчиси кошумчалагандай, президент мамлекеттик кызмат жетекчилерин дайындоодо конституциялык укуктарынан аша пайдаланган. Алардын бири мамлекеттик тил комиссиясынын төрагасын дайындоо болуп саналат. Мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссия бар. Президент ага жетекчилерин дайындап жүрөт. Акыркысы Ермат Дегенберди деген аксакал. 100 миллиондогон сом акча бөлүнөт. Эмне иш кылып атканын биз билбейбиз. 100 миллиондогон. Бирок тил өзгөн жок. Цифралык форматта бизге достук жок.
Анан бир ошону президент өзүнүн указы менен бекитип жүрөт. Бир нече күн мурда Өмүрбек Текебаев маалымат жыйынында президент кызматына киришип жатып, партиялык ишмертүүлүгүн токтотуп, бир партияга жан тартпаш керектигин маалымдаган. Бирок практика жүзүндө андай эмес экен. И у меня вопрос такой: вы все равно остаетесь по закону, вы освободили пост лидера партии, но, наверное, все равно вам же не, вы же не равнодушны и следите, как развивается СДПК и что делают депутаты от этой партии. Скажите, пожалуйста, принципиально список партийный будет меняться на этих выборах в партии власти? Спасибо. Ну, я сказал бы не партии власти, а партии президента, потому что власть у нас, она на самом деле разделена между ветвями, но открыто скажу, это партия президента, потому что все годы моего президентства, почти 4 года, социал-демократы поддерживают меня. Если бы не поддержка социал-демократов, конечно же, я бы многого не сделал. Открыто вам это скажу. Бул тууралуу Кыргызстан фракциясынын депутаты Канатбек Исаев дагы Жогорку Кеңештин трибунасынан айтып чыккан. Конституциянын гаранты президент деп айтабыз. Кантип президент гарант болот? Өзү конституцияны бузуп жатса. Конституциянын 63-чү беренесинин 3-чү пунктунда так жазылып турат. Президент өз ыйгарым укуктарын жүзөгө ашырган мезгилде өзүнүн саясий партияга мүчөлүгүн токтото турат жана саясий партиялардын иштерине байланыштуу кандай гана болбосун аракеттерди токтотот. Президент бул беренени аткарып келе жатабы? Албетте жок. КСДПнын мурдагы жетекчиси учурдагы өлкө башчысы экендигин баары эле билет. Бүгүн коалицияны башкарып турган партия учурунда үгүт иштеринде президенттин атын жамынганы тууралуу коомчулукта кызуу талкуу жүргөн. Ал эми президент өзү Жанар Акаев тууралуу пикирин билдирип жатып, КСДПнын шайлоо учурундагы каржылык жагдайларды өз оозу менен ачыктады. Анан биздин бир жаш балабыз айтыптыр, Жанар Акаев. Акаев Бакиевдин эмне залакасы бар деп. Ал балашка билбейт го. Анткени анын шайлоодо дагы каражатын биз көтөрүп бергенбиз. Атамекен фракциясынын жетекчиси Өмүрбек Текебаев импичмент жарыялоо татаал процесс болгондуктан анын укуктук негиздерин дайындоого 2-3 ай убакыт керектелерин айтты. Зарылбек Шермаматов, сентябрь. 6 декабрда Жалал-Абадта саясий туткундарды бошотуу, оппоненттерди каралоону токтотуу жана адилет сотту камсыздап берүү талабы менен тынчтык митинг болот. Биз жабык эшик артында болуп жаткан соттук процесстерди саясий мотив алган атаандаштарын жазалоо деп эсептейбиз, дейт уюштуруучулардын бири Адил Турдукулов. Түштүк жергесинде ошондой референдумда конституцияны өзгөртүүнү колдоо жана президентке импичмент жарыялоо демилгесин колдоо боюнча билдирүү болот. Журналисттерге Мегаком боюнча соттук териштирүү тууралуу маалымат жарыялоого тыюу салынды. Мындай чечим бүгүн Бишкек шаардык сотуна кабыл алынды. Буга Альфа Телекомдун өкүлүнүн өтүнүчү себеп болду. Соттолуучу тараптын адвокаты Икрамиден Айткулов соттун бул чечимин абсурд деп аттоодо. Соттун жүрүшү тууралуу маалымат таратпоо талабы сот залында отурган журналисттерге гана эмес, бардык ММК өкүлдөрүнө коюлду. Бул абсурд, адам укугунун бузулушу, алардын ката мамилесинин далили. Айткулов бул чечимге каршы чыгып, судьяны алмаштырууну сунуштады. Бирок анын сунушу өткөн жок. Эми алдыдагы жаңылыктар менен кыскача тааныш алыңыздар. Кыргызстандын аймагында Азиз Батукаев жок экенин ички иштер министрлиги билдирди. Кыргыз эл акыны Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевке КМШ өлкөлөрүнүн парламент аралык ассамблеясынын Чыңгыз Айтматов атындагы сыйлыгы ыйгарылды. Улуттук олимпиада комитетинин президентине Шаршенбек Абдыкеримовду бир добуштан колдошту. Өндүгү прогресс фракциясы добуш сатып алуу тууралуу мыйзам долбооруна механизмдери так жазылбаганына каршы болду. Бул туурасында эл өкүлү Алтынбек Жунус уулу Жогорку Кеңештин маалымат кызматы депутат менен журналисттеринин бейрасмий жолугушуусунда айтты. Ал ошондой эле интернет баасынын көтөрүлүшүнө байланыштуу өкмөттүн аракетсиз кадамын сындап, тышкы саясат тууралуу суроолорго жооп берди. Добуштарды сатып алуунун жоопкерчилигин караган мыйзам керек, бирок аны аткарууда механизмдер так жазылбаганын депутат Алтынбек Жунус уулу белгиледи. Анын айтуусунда долбоорду ушул бойдон кабыл алса, сатып алууну далилдөө кыйын болот. Мен өнүгүү прогресс, мисалы, республикада жүрүп же болбосо бир болдун футболкасын кийип алып, барып тиги акча берип, мисалы, элестеттиңиз бул жерде кандай хаос кетиши мүмкүн. Анан мен бирок акча берип атсам, мисалы, карыз акчамды деле берип атсам, жок, кармап.
бул бир тараптуу и кызыктар адамга иштеп калышы мүмкүн. Четкий механизм чыгаргыла. Бул жерде факт передачи, бул жанагы акча ага чейин номуру жазылып, подкуп деп жазылып, бул жакшы кармалган иш болсо, анда эч сөз жок. Интернеттин баасын Казакстан 3 эсеге чейин кымбаттатканын биринчилерден болуп парламентте Алтынбек Жунусулу айтып чыгып, өкмөттөн тез арада чара көрүүсүн талап кылган эле. Эл өкүлүнүн пикиринде нандын баасын 1-2 сомго көтөрүлгөнүнө кыргызстандыктар чыдайт. Бирок интернеттин баасынын кымбатташы массалык нааразычылыктарды жаратат. Бирок ага карабастан маселенин эмгиче чарасы табыла элек. Ошондуктан өкмөт кадр маселесинде кылдат болушу шарт, деди Жунусулу. Мен ойлойм, ар бир ишке келгенде адам өзү профессионалдуу ишкесин. Бүгүнкү күндө Кытайдан алса болот интернетти, Россиядан прямой алса болот, спутниктен. Мындай бир чечим кылып чуркаганды көргөн жокпуз. Эми акыркы убакта биздин угушубузга караганда ошол эле министрибиз Бакыт Нуржанович Казакстанга барып чогулушта айтыптыр. Эмне үчүн Кыргызтелеком $30 башка Кыргызстандын менчик провайдерлерине арзан бересиңер? Эми бул коммерческий тайна. Муну сүйлөш, арзандат. Алардын барып туруп антимонополияда мындай өзүнүн бир конкуренциянын тартиптери болот. Ошол иштерди жүргүзбөй туруп ал адамдын кайра ушул кызматка келгенин бүгүнкү жыйынтыкты баарыбыз көрүп атабыз. Интернетти менин оюмча бул жолдору бар, издеп табыш керек. Табыш керек, арзан болуш керек. Журналисттер Кыргызстандын тышкы саясаты, өнөктөш өлкөлөр менен мамилеси тууралуу да суроолорду узатышты. Алардын бири Түркия саясаты. Жунусулу Түркиянын Евробиримдикке кирүү тууралуу сүйлөшүүлөрү токтотулганына кабатыр болбого чакырды. Анын пикиринде учурда Евробиримдиктин өзүнүн ичинде кыйынчылыктар көп болуп, уюм мурдагыдай күчтүү болбой калды. Германия, которая как бы считается кошельком, уже выдвигает свои требования, потому что хлынула вот эта масса иммигрантов или как еще их называют незаконными. Поэтому Турция для них как бы нужна была как бы только быть щитом, чтобы удержать вот этот именно. Думаю, у Турции хватит даже возможности собрать вокруг себя именно тюркоязычных государств и создать такую же систему, конечно, как Евросоюз. Жунусулунун айтканын КСДП фракциясынан депутаттар Евгения Строкова, Анвар Артыков да колдоп, сүйлөшүүлөр токтогонун Түркия үчүн пайдалануу жагдай деп аташты. Депутат Жунусулу ошондой эле Кыргызстанда гендердик теңчиликти колдой турганын, бирок башкаруу системасында аны аял же эркек деп бөлбөй иш жөндөмүнө карап алуу керектигин белгиледи. Бурулай Сурманкулова, Руслан Сабатаров, Сентябр. Мамлекеттик ипотекалык компаниядан эч кандай пайда болгон жок. Ошондуктан аны жоюп жибериш керек. Мындай маселе КСДП фракциясынын жыйынында көтөрүлдү. Депутаттардын айтымында жеткиликтүү турак жай программасы аркылуу насыя алуу өтө кымбат болуп жатат. Аны арзандатуунун жолу табылган жок. Ошондуктан жетекчиси 3000-4000 айлык алган майналган мамлекеттик компаниянын кереги жок. Мугалимдерге, дарыгерлерге жана социалдык тармактын кызматкерлерине ипотека берүү жакшы идея болгон. Жеткиликтүү турак жай программасына бардыгы үмүт артып, насыяга үй алабыз дегендердин саны 6000 ашкан. Бирок 500 ашык адам гана насыя алып, калгандар ар түрдүү себептер менен албай калышкан. Арзан турак жай эмес эле кымбат турак жай экен да. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, 6659 кишинин бүгүнкү күндө алганы 534. Мындайча айтканда 8% гана алды да. Баш тарткандары 1419. Отсрочка же азырынча ала албайм дегендер 1000. Банкка барбай койгондор, чочуп кеткендер 1500. Туура 1523 дейт. Банк не обращались. Недоступен 293. Кой, жөнлө жашайын дегендер ошончо экен. Программанын аты жеткиликтүү турак жай болгону менен карапайым калк үчүн кол жеткис болуп жатат. 2,5 миллион сом алган адам 2,5 миллион сом кошуп берет экен. Бул бир үй берип, үстүнө дагы бир үй кошуп алганга барабар, дейт эл өкүлү. Бул антып атканда мамлекеттик ипотекалык компания эмес, бул мамлекеттик афёралык компания болот бу. Афёра. Ошондуктан урматтуу кесиптештер, мунун программасын кайтадан карап чыгыш керек экен. Мунугу 534 кишинин эле алып 6559 кишинин 6000 кишинин бардыгы отказ берип атканы мына ушундан. 25 жылдан бери топтолуп келе жаткан маселени биз түзүлбөй жатып эле биз бир жылда чечип коебуз деп айта албайбыз. Албетте бул маселени чечиш үчүн көп каражаттар жана көп иш аракеттерди аткарыш керек. Жеткиликтүү турак жай программасынын пайдасын ортомчулар гана көрүп жатат. Биринчиден коммерциялык банктар, экинчиден компания кызматкерлери. Азабын тарткан эле карапайым эл. Сиздин айлык баяныңыз канча?
бул маселе боюнча көп сөздөр болду. Биздин эми майаналарыбыз бул жерде ар бир түздүрө жооп бергисиз мынчада элем билесиз да майлык алып атасыз да. Мен колго алган каражат колума тийген 72 000 сом. 72 000 сом айлык алып атасыз. Силердин айлык маяна ушул жанагы кредиттин ичинде да ушул немен турабы? Ушуларда отурасыңар да. 2%. Биздин иш аракеттерибиз ошол албетте ошол эми мындай өздүк нарктын ичинде турат. Рахмат. Көрдүңүздөр, бул кыргыз Орусия өнүктүрүү фондунун акчасы. Мындай чыккан эки акча. Ал менен биз кимдерди багып атабыз бүгүн? Байкуш жана мугалимдер эмес, 234 мугалим, бир 100 жакын эле врачтар алыптыр. Башкасы бар. Кимдер пайдасын көрөт? Пайдасын көрөт банктар, анан өкмөт, анан ушулар айлык менен. Башка эч ким көрбөйт. Карапайым эл зыян тартып атпайбы? Ошолордун байкуштардын пайызын төлөгөн пайызын силер айлык кылып алып атпайсыңар. Сиздики орун басардыкы 72 000 сом болсо, мен билем төрагасыздыкы где-то бир 2-3 000 доллардын тегерегинде. Осмонбек Артыкбаев кесиптештеринин пикирине каршы чыкты. Мамлекеттик ипотекалык компания бул аткаруучу гана. Иш алып баруу саясатын өкмөт аныктап, жоопкерчиликти дагы өкмөт алыш керек деди ал. Кийинки калтырып туруп биз премьер-министрди чакыралы. Же болбосо биринчи вице-премьер-министрди чакыралы, саясатын и керектүү министрликтерди, экономика министрин чакырыш керек. Фонд көсүмүштү. Иши кылып ушуларга таасирин тийгизе турган адамдар керек. Анан ошолор менен кеңешип баарлашсак жакшы болот эле. Бул маселе биринчи көтөрүлүп жаткан жери жок. Мындан мурда Атамекен фракциясынын депутаты Наталья Никитенко дагы бир нече жолу көтөргөн эле. Мамлекеттик ипотекалык компания көпчүлүк бюджетте иштегендерге насыя бербей койгон. Себеби алар төлөй алышпайт экен. Мугалимдер менен дарыгерлердин орточо айлык маянасы 12-13 000 сом. Алар айына 8 000 сомдон төлөп тура ал деп жатат. Бирок банктар бул шартка макул эмес. Демек мугалимдер менен дарыгерлер төлөгөнгө мүмкүнчүлүгү жок катмар болуп саналат. Анда бул программа кимге багытталган? Социал-демократтар фракциясынын лидери Иса Өмүркулов дагы мамлекеттик ипотекалык компаниянын ишине ичи жылыбай жатканын билдирди. Иштесеңер иштегиле, болбосо бийликтин үй жай менен камсыз кылабыз деген оюн ишке ашыра албаган компанияны жоёбуз деп ачык айтты. Мы хотим, чтобы вы нам дали реальное предложение. Силер бизге реалдуу сунуш бергиле, болбосо бул компанияны жоюу маселесин көтөрөбүз. Силер кылган ишти жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдары ушул убакка чейин жакшы эле аткарып келишкен. Аларда тажрыйба бар. Мен коркуткан жерим жок. Иш алып бара албасаңар, бир чечим чыгарыш керек болот. Есть опыт. Болот Абжапаров, Ринат Элеманов, сентябрь. Кыргызстан аймагында Азиз Батукаев жок экенин ички иштер министрлиги билдирди. Социалдык тармакта криминалдык түйүл Азиз Батукаевко окшош кишинин Манас аэропортунун аймагынан тартылган сүрөтү жарыяланган. Бишкектеги Манас аэропортунан тартылган сүрөт анын архивинде болушу мүмкүн. Айрым ЖМКлар жазгандай, бул сүрөт ал өлкөдөн чыгып кеткенге чейин тартылган деп ИИМдин маалымат кызматы билдирди. Шаардык каттамдагы маршруттардын айдоочулары элементардык жол эрежелерин билишпейт. Мындай маалыматты Бишкек шаардык патрулдук милициянын техникалык бөлүмүнөн кабарлашты. Анткени акыркы кезде орун алган кырсыктарга күйүнчү маршруттар себепкер болушууда. Теманы кабарчы узулантат. Бүгүн Абдрахманов көчөсүндө эл ташыган маршрут катышкан жол кырсыгы катталып, андан бир киши мерт кетти. Бирок мындай жагымсыз окуялар жакынкы убактарда көп кездешип жатканын жол коопсуздугун көзөмөлдөөчүлөр айтышууда. Андыктан патрульдук милиция башкармалыгы кичи автобустун айдоочуларынан экзамен алууну чечкен. Бирок тилекке каршы катышкан 18 айдоочунун эч кимиси сынактан өтпөй калды. Бул эмне дегенди белгиси? Бул ошол эрежени этибар албагандык, эрежени билбегендик. Мүмкүн 15 жыл, 20 жыл мурун экзамен берип атканда баягы ошо айдоо укугун алып атканда берип алган чыгар, но азыркы ушу биздин ушу азыркы кезде ошо жанагыраки прибылдын артынан өздөрүн мындай жоопкерчиликти жоготуп, эрежени этибарга албай, эрежени сактабай ушул только гана ошол мындайча айтканда бизнес кылып ашкан да. Шаар көчөлөрүндө биринен бири ашыккан кичи автобустар ылдамдыкты жогорулатып айдашат. Анткени аялдамага жетип, кардар салуу ар биринин негизги максаты. Бирок акчаны башкы планга койгон айдоочулар көпчүлүк учурда жол эрежелерин сактабайт деген пикирин айрым жүргүнчүлөр билдиришет. Мага жакпайт маршруттар чын айтайын. Бирок иштеп атат, бирок алар өздөрү нан таап жатат да ошоктанчы. Бирок жанагындай грубый кылган отношениялар жакпайт да. Каалаган жерден токтогондору, мисалы үчүн өздөрүн полный светофор, ключай тетип, поворот тигип, булардын баардыгын кылса мындай жакшы болмок да. Өзүбүз деле водитель биз да мындай айдайбыз, бирок алар полный правиланы соблюдать этпейт да.
Сашин, любой жерден токтой берет, мисалы, артынан кетип бараткандай, мындай пробка создавать этот көнчөсү чү, мисалы, ошондой бир эмелер, кемчиликтер бар. Жакында эле кичи автобус Абдрахманов көчөсүндө жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жайдан өтүп бараткан аялды сүзүп кеткен. Окуяга күбө болгондордун айтымында айдоочу жоготкул кылдамдыкта келе жаткан. Калаа тургундары, көпчүлүк айдоочулар унааларын ижарага алып иштеткендиктен, план толтуруу үчүн жүргүнчүлөрдүн өмүрүн тоокелге салып, ташып жүргөндүгүн билдиришет. Мен булардын Марскан көп эле арендага айдайт экен, анан Праволарын сатып алган жаш балдар телефон менен сүйлөшүшөт машинада баратышып. Канча киши ташпорту болгон ат өтүсүндө болуш керек да. Аны ойлошпойт. Айтсаң жаман көрүшөт. Ошол маршруткалардын ордуна бир 3 маршрутканын ордуна бир автобус коюп койсо өкмөт жакшы болот эле ушуну. Кичине жолдо тыгын да азыраак болот эле. Бирок ошол эле кезде патрулдук милициянын дарегине деле сын пикирлер жок эмес. Анткени айдоочулук күбөлүктүн сатылып жаткандыгы, жол кырсыктардын көбөйүшүнө дуушар кылгандыгы байма-бай айтылып келүүдө. Мындай маалыматты патрулдук милициянын кызматкерлери деле төгүнгө чыгарбайт. Биз өткөн жылы ушул автобус комбинаттарды обследование деп коет, совместно чогуу биргеликте ведомственный комиссия түшүп баардыгын текшерип чыкканбыз да жана да ооба туура тилекке каршы көп автобус комбинаттар талаптарга жооп бербейт но бирок ошо предписание берилип ошолорду жоюуга ошондой фактылар болтурбоого аракет кылып биз да көзөмөл кылып атабыз да. Айдоочулар жүргүнчүлөрдү ташып бараткан учурда кол телефондо тынымсыз сүйлөшүп тамеки тарткан фактылар көп кездешет. Андыктан ар бир айдоочу жоопкерчиликти сезип баарынан кымбат адамдардын коопсуздугун баш корунга койсо деген гана тилектер бар. Мунарбек Жоргомов, Рустам Алымбаев, Сентябрь. Милиция формасын кийип, жасалма күбөлүк менен адамдарды тунуп жүргөн жаран Ош шаардык ички иштер башкармалыгы дин кылмыш иликтөө бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан колго түшүрүлдү. Бул тууралуу ОШИИБдин маалымат катчысы Замир Сыдыков билдирди. Маалыматка ылайык, кармалган жаран Жалал Абад облусунун Сузак районунун 24 жаштагы тургуну экени аныкталды. Ал Ош шаарындагы түнкү клубтарда жана Сулайман Тоо музей комплексинин аймагында айрым жарандарды коркутуп, акчасын жана телефондорун тартып алып жүргөн. Нуукат районунун Нарай айылындагы орто мектептин спорттук залы пайдаланууга берилбей, балдар кышкысын сабакты сыртта өтүшүдө. Бул туурасында депутат Зиядин Жамалдинов Жогорку Кеңештин 24 ноябрдагы жыйында айтты. Эл өкүлүнүн айтуусунда мектептин курулушу 2007 жылы башталып, 13 жыл бүткөн. Быйыл спорт зал толук бүттү, бирок дене тарбия сабагын бул спорт залда өткөрүүгө уруксат берилбей жатат. Ал өкмөттүн парламенттеги өкүлүнө кайрылып, бул маселени тез арада чечүүнү талап кылды. Билим берүү жана Илим министрлигинин маалыматында мектепте 320 окуучу билим алууда. Бирок спорт залдын курулушу бүтө электигин акыркы жумуштар 29 ноябрда аяктайт деп маалымат берди. Мектептин директору уруксат бербей жатыптыр. Эми кандай? Мүмкүндө биз өкмөт балдарга шарт түзүп берейин деп мектепти салып атса, спорт залдарды салып берип аткан болсо, ал эми мектептин директору деле балдарды кордоп, кыштын күнүндө бүгүн дене тарбия сабактары сыртта өтүп атыптыр. Ошол жерден ата-энелер кайрылып атат. Анан себеби эмнеде десем, себеби дейт спорт залдын ачылышы болмоюнча мен уруксат бербейм дептир. Спорт залдын ачылышына СДКнын лидери, премьер-министр келип, спорт залды ачат, анан мен уруксат берем дептир. Уяткуу дейм бул азыр. Учурда гепатит А оорусу менен ооруган балдардын саны көп катталган мектептер, бала бакчалар убактылуу жабылып жатат. Баткен районунун Алтын Бешик айылында 7 бала, Манас районунун Карагечи айылында 24 бала сары оорусу менен катталды. Ошондой эле Бишкек шаарындагы айрым мектептерде 2-3 оору катталууда. Бирок бул тууралуу Билим берүү министрлиги да, Саламаттыкты сактоо министрлиги да ооз ачкан жок. Теманы кабарчы узулантат. Быйыл гепатит оорусу менен ооругандардын саны көп. Гепатит А оорусу жугуштуу оору болгондуктан жаш балдар арасында бат тарап жатат. Гепатит оорусу боордогу вирустар жана организмдеги уулуу заттар, ошондой эле иммунитеттин төмөндөшү менен пайда болгон оору. Азыркы учурда 1 жаштан 14 жашка чейинки балдарда гепатиттин А түрү көп кездешип жатат. Алы алсак Манас районунда сентябрь айында бир мектепте Карагечи айылында 24 ушундай учур катталган да. Өзүк ушу жанындагы чараларды колдонуп азыр токтотулуп калды. Мына бүгүн да сигнал келди. Баткен районунда Алтын Бешик деген мектебинде дагы ушундай группа мектеп арасында дагы 7 оору катталууда.
Но бирден екиден бардык эле мектептерде бул катталып келе жатат. Мектептердин жана балдар бакчалардын имараттары аз, ал эми балдардын саны көп болгондуктан гепатит А оорусу менен ооругандар көбөйүүдө. Декабрь айында гепатит А оорусу менен ооругандар көбөйсө, мектептер, балдар бакчалар жабылууга туура келет. Ошондой балдарга анализдер жүргүзүлөт. Баланын канчалык ошол канчалык органдарын ооруга зыяндыктарды алып келет. Эгер ал баланын ошол инфекционный заболеваниялар күчүп турса, анда биз ошол балдарды милдеттүү түрдө биз ошондо карантин ошол саламаттык сактоо органдар тыянак чыгаргандан кийин биз милдеттүү түрдө мектептерди же болбосо класстарды ошол жапканга мажбур. Бул оорунун көбөйүп кетпеси үчүн саламаттыкты сактоо министрлиги менен билим берүү министрлиги биргеликте ооруну алдын ала чара көрүүсү керек. Биздин ооруканага келгенде мен айтпадымбы 27 адам байырылып, алардын 13 гана ооруканага жаткырылды деп бир күндүн ичинде да. Биз алардын бардык жеңил түрлөрүн үйлөрүнө жиберебиз. Өзүбүздүн рекомендацияларды берип, анын негизинен бул айылдык жанагы үй бүлөлүк дарыгерлердин көзөмөлүндө болушат да. Эгерде керек боло турган болсо бизге келип дагы көрүнүп турушат. Саламат Кален кызы Сүйүн Асанов, сентябрь. Кыргыз эл акыны Токтогул атына мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшевке КМШ өлкөлөрүнүн парламент аралык ассамблеясынын Чыңгыз Айтматов атындагы сыйлыгы ыйгарылды. Сыйлыкты КМШ ПАА кеңешинин Орусиянын федералдык жыйынынын федерация кеңешинин төрайымы Валентина Матвиенко менен Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин төрагасы Чынбай Турсунбеков тапшырды. Орусиянын улуттук китепканасынын жаңы имаратында Шайлообек Дүйшевтин чыгармачылыгы тууралуу жолугушуу уюштурулду. Анда кыргыз улуттук адабиятынын Орусиядагы жана башка мамлекеттердеги жайылтылышы тууралуу сөз болду. Жыйынтыгында Чыңгыз Айтматовдун эстелигине күл коюлду. Бүгүн 25 ноябрда Бишкекте Улуттук Олимпиада комитетинин башка ассамблеясынын отчеттук жыйыны өттү. Ачык добуш берүүнүн жыйынтыгында комитеттин президенттигине жалгыз талапкер болгон Шаршенбек Абдыкеримовду Улуттук Олимпиада комитетинин 45 мүчөсү бир добуштан колдошту. АЮ компаниясынын негиздөөчүсү, Спорттук күрөш федерациясынын президенти, Жогорку кеңештин 5-чи чакырылышына депутат болгон Шаршенбек Абдыкеримов УОК президенти болуп 2015 жылы 29 майда шайланган эле. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Эс алуу күнүңүздөр ийгиликтүү улансын. Ал эми алдыдагы аба ырайы тууралуу маалыматты кесиптешим Айжамал Эсенбек кызы тааныштырат. Амандыкта көрүшөлү. Рахмат Айзора, саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен. Алдыда эртең күнгө карата аба ырайы менен мен Айжамал Эсенбек кызы тааныштырам. Эртең 26 ноябрда Бишкек шаарында күтүлгөн аба ырайы кээ бир райондордо бир аз кар жашы күтүлөт. Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын кээ бир райондорунда туман түшүшү мүмкүн. Жолдор тоңголок тайгак болушу күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 4-9 метрден ысык көл акваториясына 15-20 метрге жетиши мүмкүн. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсүн 3-8 градус, күндүз 0-5 градус суук болот. Ош облусунда түнкүсүн 3-8 градус, ал эми күндүзү 0-5 градус. Жалал Абад облусунда түнкүсүн 3-8 градус суук, күндүз 0-5 градус суук болот. Нарын облусунда түнкүсүн 10-15 градус суук болот, күндүз 2-7 градус суук. Талас өрөөнүндө түнкүсүн 10-15 градус суук, күндүз 2-7 градус суук болот. Ысык Көлдө түнкүсүн 3-8 градус, ал эми күндүзү 3-2 градус суук. Чүй өрөөнүндө түнкүсүн 8-13 градус суук, күндүз 1-6 градус суук болот. Ал эми борборго алабыз, Бишкекте түнкүсүн 8-10 градус, күндүз 3-5 градус суук болот. Сиздер эртең күнгө карата аба ырайы тууралуу маалымат алдыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.